Туугандар, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге барыңыздар билген мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү арзан квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Жаңы ремонт болгон квартира, ар бир квадрат метри 980 доллардан бааланып сатыкка чыгып аткан кези. Мен турган жер Южный, мына негизги көчөнүн боюнда турам. Асфальт басууга уже даярдап атат, бордюр, тротуарларды уже даярдап коюптур. Южныйдын эң негизги көчөсү могул жерчи. Бул ДОСААФ автошкола, ошонун жанында ушул домду көрө аласыздар. Туран турак жайы, стройкомпания Рыфат. 10 этаждуу домдун тогузунчу этажында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Жаңы ремонт, эки бөлмө, ар бир квадрат метри 980 доллардан. Баасын башында айттым, лайктан басыңыздар. Достор, квартирага келдим быдылдап атып. Сиздер тогузунчу этажга чыгасыздар, лифттери иштейт, өзү дом 10 этаждуу. Эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Эки бөлмө, 70 квадрат метр, сквозной, коммуникация баардыгы бар, техпаспорту бир айда берилет. Бул жактан киргенде конок бөлмө экен бул жакчы, анан ал жак кухня, санузелдери отдельно, кладовкасы бар, бул жак спальный. Эми жүрүңүздөр, кабыл этпесеңиздер, оң жактан баштайын. Квадрат метри деле жакшы, 70 да, туугандар, чоң эмес, кичинекей эмес, в общем, идеальный квадратуралардын бири. Батарейкалар коюлган, күн тиет, тынч. Айнектерди азыр ачып койдук, ушу көрүүчүлөр айнектин ачканында кандай болушун көрсүн, билсин депчи. Так, бул жака жүрүп келсек, баарыңыздар билген кухня. Мына видти караңыздарчы, тынч экен. Коронавирус убагындагыдай тынч. Ошол убакта дагы тынч болгон го, көчөгө чыксаң эч ким жок. Так, эки бөлмөсүн көргөздүм. Бул жак негизги кирүүчү эшик. Эми жүрүңүздөр, спальныйга өтөйүнчү. Бул эмне, өчүрүп коеюн. Мына жактын види мага жакты. Природа да, өзүнчө природа. Жакшы. Мына аристондору менен баардыгы жайында экен. Так. Унитаз. Бул жак кладовка. Гардеробный. 70 квадрат метр, эки бөлмө, сквозной. Ар бир квадрат метри 980 доллардан бааланды. ПСО квартиранын баасы да, достор, мындай сөзүн ачыгычы. И түшүрүп берет, ээсинин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Сүйлөшө бересиздер өзү менен, соодалаша бересиздер. Техпаспорту бир айда берилет, бирок данный момент лифт иштейт. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар.